Ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Мына, өзүңүздөр көрүп аткандай, биз азыр ушул жерде мына ушул Сканиянын будкасын түшүрүп, ушинтип подрамнигин алмаштырып атабыз. Сиздерге азыр подрамникти бир көргөзөлү, кандай болуп сынып кеткен, кандай подрамник коебуз. Мынакей, ушинтип сынып, мындай бөлүнүп, бул жагынан карасаңыздар, ушинтип кыйжайып кеткен, 85% ушинтип үзүлүп кеткен. Мынакей, подрамникти азыр биз башка койгону жатабыз. Биз кое турган азыркы подрамник мына 14түк швеллерден койгону жатабыз. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул швеллерди азыр бул раманын үстүгө коюп, сиздерге калганын да тартып көргөзөбүз, кандай кылып коебуз, кайсыл жерден катырабыз рамага. Ошондой эле биздин ишканабызда ушундай, өзүңүздөр көрүп тургандай, шиномонтаж, резак, автеген жана башка сварканын да түрлөрү бар. Андыктан баардык сварка аттуу иштердин баарын жасайбыз.